Ассаламу алейкум, урматтуу тез кабардын көрөрмандары, кадырман калайык калк, авто сүйүүчүлөр, бизнесмендер, амансыздарбы? Биз Оштогу Жапалак унаа базарындагы спринтерлердин, портерлердин, лаболордун жана оор жүк ташуучу унаалардын бааларын ушул чыгарылышта билип беребиз. Ар бир маркадагы унаалардан жок дегенде 5-6 көрсөтөбүз. Ушул чекеде турган спринтерди көрсөтүү менен баштайбыз. Грузопассажирский спринтер Mercedes-Benz 562 номеринде. Канча деп атасыз? 300 000 сом. Канча орундуу? 7 орундуу. Канча тонна көтөрөт? 3 тонна көтөрө берет. 3 тонна көтөрө берет. Телефон номери 0776 14 08 77. 97 жылы чыгарылган. Боло турганы канчага бересиз ака? 280 мың. Болбосо степке алмашам. Болбосо степке алмашасыз. Мына ушундай варианттары да бар экен. Рахмат. Биз кийинки унааларды көрсөтөбүз. Канча деп атасыз ака? 14 000 доллар. 14 000 доллар экен. Грузо пассажирский да бул? 14 000 доллар дейт, көк түстө экен. 2008 жылы чыгарылган. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Азыр аркасындагы бир катар көрсөтүп коелу, жаппай турбаңыз. Мына аркасы пустой боюнча турат. Кааласаңыздар жүк жүктөсөңүздөр болот. 14 000 доллар дейт. Дагы бир спринтерди көрсөтүп коеюн. Чет өлкөдөн жаңы эле алынып келинген свежий перегон Mercedes Benz спринтер Широкоморда. Канча деп атасыз ака? 13 000 доллар. Фарлары эле башкача экен. 13 000 доллар. Караңыздар, эгерде жаккан болсо алып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. 2009 жылы чыгарылган 2-2 объем. Телефон номери 0554 73 00 15. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Менин камерамдын көзү кээде ак түскө чагылышып, кээде күңүрт чыгып калып атат. Ага көңүл бурбаңыздар. Кезектеги спринтерди көрсөтөйүн. 109 номерундагы спринтер. Канча деп атасыз мунун? 600 000 сом. Канча орундуу? 18 орундуу спринтер. 600 000 сомго сатылып атат экен. 2002 жылы чыгарылган. Номери 0773 75 49 29 чалып сурап көрүңүздөр. 2-7 объемунда. Азыр ички салонундагы мен сиздерге көрсөтүп коеюн. Канчалык деңгээлде сиздер алсаңыздар линияга коюп, же болбосо башка максатта иштете аласыздар. Мына ички абалы дагы жакшы. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Боло турганы канча болот досум? Боло турганы эми сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз да? Жакшы. Номерин сиздерге мен айттым, ошол номерлерге чалыңыздар. Ушул эле катарда дагы бир спринтер турат. Ошондой эле көлөмдөгү, ошондой эле маркадагы спринтер, ак түстө экен. 329 номериндеги спринтер экен. Аба канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 470 000 сомдук спринтер 2001 жылы чыгарылган. Телефон номери 0773 11 34 14. Чаласыздар. Канча орундуу экендигин, ички абалы кандай экендигин биз азыр сиздерге көрсөтүп коебуз. Каякта жүргөн бул? Аба? Ош-ноокат. Ош-ноокатта жүргөн. Боло турганы канчага бересиз эми муну? Мына сиздин эларыңыз да жакшы го. Канча орун? 19 орун. 19 орун. Светтерин жандырың? Бар жок, закон. Законный го? Боло турганы канчага бересиз? Токотер жерин айтыңчы го. 450 берип берем. 450 берип бересиздер. Мен телефон номер менен да, линиясы менен. Линиясы мененби? Без линиябы. Мына телефон номерине чалыңыздар. 0773 11 34 14. Дагы бир Широкоморда ак түстөгү спринтерди көрсөтөбүз. Бул унаанын чыгарылган жылы 2007. Бензин менен жүрөт экен. Азыр биз сиздерге ушул унаанын дагы баасын билип беребиз. Телефон номери кагазды тартып койсоңуз жакшы болот. Азыр ичинен көрсөтөбүз. Ички абалын дагы көрүп коюңуздар, канча деп атыптыр. Канча деп атасыздар? 1 000 000 сом да? Телефон номери жазып алыңыздар. 0770 30 39 25. Ушул телефон номерлерге чалып айланышсаңыздар болот. Ички абалы жакшы. Мына караңыздар. Канча орундуу бул? 16. 16 орундуу экен.
Дагы бир эки спринтерди көрсөтөлү. Ак түстөгү пассажирский спринтерлер турат. Мынанда 860 номерундагы спринтерде турат. Бул канча деп атасыз аба? $13,500. $13,500. Чыгарылган жылы канча? 2008. 2008-жылы чыгарылыптыр. Көрүп турасыздар, ак түстөгү Широкоморда спринтер. Канча орун бул? 18 орун. 18 орунду. Боло турганы канчага бересиң эми муну? $13,000. $13,000 берет экен. Мына телефон номерлерине чалыңыздар. 0772-61-61-97. Ушул телефон номерлерге чалыңыздар. Азыр көрөбүз ичке абалы канчалык деңгээлде сиздерге жагат. Балким сиздерге жакса сразу телефон номерлерине чалсаңыздар болушу мүмкүн. Охо, сиздин эняларыңыз кыйкырат го, э? Канча орун? 18 место. Патологту каякта жасаттыңыз? Шаарда. Шаарда оштобу, э? Охо, усталардын колуна береке. Мына ушундай жасаш керек негизи. Дап даяр экен. Полду караңыздар, жаңы линоним. Сразу эле алып ишти баштай бересиздер. Боло турганын айтып койду. Эгерде жаккан болсо, мен айткан, көрсөткөн, сиздерге белгилеген телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. Алсаң ушундай машина, минсең ушундай машина мин. Элди ташысаң ушундай машина менен ташы. Чындыгында жакшы унаа экен. Мунун жанында дагы бирөө турат. Бул дагы шерик окшойт. Азыр көрөбүз. Бул 488 номерундагы спринтер, 2009 жылы чыгарылган. 515. Телефон номери 0755-12-21-14. Ушул телефон номерлерге чаласыздар, байланышасыздар. Азыр биз ички салонун сөзсүз түрдө сиздерге көрсөтөбүз. Мына спойлерлери да бүт жылтыраган боюнча турат. Канча деп атасыз аба? 14,5 деп атасыз, э? 14,5 000 доллар. Боло турганы канча болот аба? Караңыздар, 14,5 000 доллар. Охо, патолог өтө серьезный жасалыптыр. Аппак түстөгү кожалар менен. Караңыздар, 14,5 000 доллар. Төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар. Эми портерлердин катарына келип калдык. Мына ушул ак портерди көрсөтүү менен портерлерди да баштайбыз. Канча деп атасыз портерди? Таксыр? 484 000 пробеги бар экен. Канча деп атасыздар? Сизги? 380 000. 380 000 сом. Нарашкалары бар экен. 380 000 сом. Телефон номерин жарыялаймын. 0779-62-41-10. Ушул телефон номерлерге чаласыздар. 2004-жылы чыгарылган 0911 номериндеги ак түстөгү портер. Анын жанында дагы бир көк портер турат. Аны дагы мен сиздерге көрсөтөм. 2001-жылы чыгарылган. Шейх, канча деп атасыз? Баасы? 300 кеми бар экен. 2001-жылы чыгарылган. Телефон номери 0777-28-20-74. Кара кожный салон. Спальни бар. Пробег 180 000 пробег бар экен. Караңыздар. Нарашкасы бийик жасалыптыр. Боло турганы канча көрөсүз? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Мына көрдүңүздөр бул унаан. 280. Портерлерди көрсөтүүнү уланта берем. Дагы бир ак түстөгү портерди көрсөтөм. 86-83 номеринде экен. 96-жылы чыгарылыптыр. Канча деп атасыз, шеф? 320 кеми бар деп атасызбы? Пробег 250 000 экен, э? Спальни жок. Кожный эмес, тряпочный салон. Боло турганы канча көрөсүз? Базар. Базар. Нарашкасы барбы, жокпу? Нарашкасы жок. Мына, нарашканы өзүңүздөр жасатып аласыздар. Жаң краскаланган. Ушул унааны дагы сиздер аталган суммага алсаңыздар болот. Бул портердин телефон номери ушул экрандагы телефон номерлер. Андан сырткары башка дагы портерлер бар. Мына бул жанындагы турган ак портерди дагы сиздерге көрсөтөм. 2000-жылы чыгарылган портер. 0774-37-37-16 чалып сурасаңыздар болот. Мунун баасы канча болот? 330. Без спальни. 330 000 сомго ушул портерди дагы алсаңыздар болот экен. 109 000 пробеги бар экен. Ички салону мен сиздерге көрсөттүм. Нарашкасы бар. Иштетилген, сыноодон өткөн портер. Кайерде жүргөн бул? Кызыл кыяда. Кызыл кыяда жүргөн портер экен. Мына бул портер рефрижераторду дагы көрсөтүп коеюн. Холодильник. Ак түстөгү портер, 2006-жылы чыгарылган. Телефон номери 0550-71-33-30. Канча деп атасыз? 280 000 беребиз. 280 000 бересиз. 330 000 деп атабыз. Канча дейсиз?
330 кеми бар, 280 ге беребиз. 330 кеми бар деп атат экен, 280 ге берет экен. Халадынык жакшы эле иштейби? Халадынык жок, будка. А, бул будкабы? А, будка болуп жасалыптыр. Алыңыздар, телефон номерин жаздыңыздар. Бул жүрүп турган ак түстөгү портерди дагы мен сиздерге көрсөтүп коеюн. Үстүндө багажнигі менен 4958 номеринде ак түстөгү портер. Азыр баасын билебиз. 2003 жылы чыгарылыптыр. Телефон номерлерин жазып алыңыздар. 0772 23 24 73. Ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Азыр билебиз баасы канча деп атат экен. Канча деп атасыз? 370 деп атам. 370 деп атасыз. Колго тийишичи? Колго тийиши 350. 350. Крышасын ачыңчы. 340. Мотор жаңы. Жаңы. Апкаткадан чыгардыңызбы? Ооба. Апкаткадан чыгарыптыр мына. Караңыздар. Баасын айтты. 280 000 пробеги бар экен. Ак түстөгү портер. Жаңы краскаланыптыр. Нарашкасы дагы. Абалы жакшы, алсаңыздар болот. Жаңын алганча мүмкүнчүлүк болсо, ушул портерди дагы алып, убактылуу иштетип турса болот. Кимдир бирөөлөр портер, рефрижераторду сурабат деле. 2007 жылы чыгарылган портер экен. 0773 65 36 36га чалсаңыздар болот. Сиздики? Канча деп атасыз? 400 000 сом. Халадынлыгы жакшы иштейби? Иштейт. Иштейт да? 400 000 сом экен. Мына ак түстөгү портер рефрижератор 213 000 пробеги бар. Мен аркасынан дагы бир катар бул портерди сиздерге көрсөтүп койгонго аракет кылам. Балону чоңураакпы? Ушундай болобу? Российский-корейский производство дейт. На, караңыздар. Портер рефрижератор. Баасын көрдүңүздөр. Дагы бир ак түстөгү портерди көрсөтүп коеюн. Ак түстөгү портер. Азыр билебиз баасы канча болуп атат экен. Канча деп атасыз? 350. 350 000 сомдук портер. Кожный салон, спальный бар. Боло турганы канча болот эми мунун? Сүйлөшөбүз дейт. Нарашкасы бар, көрүп турасыздар. 2003 жылы чыгарылган 2.6 объемындагы портер. Ак түстө 0776 77 06 00го чаласыздар. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Эми портер 2'ni көрсөтөйүн. Көк түстөгү портер 2. Маңдайда турат. Нарашкасы бийик жасалыптыр. Болгондо дагы 90 см. 2006 жылы чыгарылган. Бул портерди алуу үчүн сиздер ушул номерлерге чаласыздар. Азыр баасын билебиз. Канча деп атасыз? 450. 450 000 сом. 246 000 пробеги бар экен, а? Оо, жакшы. Баасы жакшы. Боло турганы канча болот эми мунун? Сүйлөшөбүз. Мына. Көк түстөгү портер 2. Портер базарда негизи крышасы ачылып бир портер турат. Балким рефрижератор, балким башка багытта жасалган портердир. Азыр бул портерди билели. Канча деп атыптыр? Негизи портер 2 экен, ак түстө. Бул рефрижераторбу? Халадыныкпы? Изотермик. Кандай дейсиз? Изотермик. Изотерми? Бул эмне багытта колдонот? Изотермический дең. Канча деп атасыздар муну? 550 000 сом. Боло турганы канча болот эка? Боло турганы 520 000. Боло турганы 520 000 сом. Аркасы эмне багытта колдонулат? Изотермоз. Изотермоз. Көчмө дүкөн. Көчмө дүкөн. Аа, болду, түшүндүм. Көчмө дүкөн экен. Бирок мына бул бортту ачып койсо сахна сыяктуу болуп калат экен. Шайлоодо ырчыларды да атып мазза кылсаңыздар болот. Бул портердин чыгарылган жылы 2011. Телефон номери 0550 22 95 24. Мен сиздерге дагы бир портер 2'ni көрсөтүп коеюн. Көк түстөгү портер 2 794 номеринде. Канча деп атасыз? 450 деп атам. 450 000 сом сурап атат экен. Абалы жакшы. Эгерде жаккан болсо сүйлөшүп көрүңүздөр. Бар жогуна гарантия дейт. Кожный салон, спальный бар. Пробег ровно 200 000 экен. Караңыздар. 2005 жылы чыгарылган портер 2, ичке абалы дагы жакшы, жакшы караптыр. Канча убакыт миндиңиз?
Özüz bur Koreya'dan gelgende birinci yolu alganız biz. Oşondan beri sizde. Balondorunuz zınk ko ya? Balondor jakşı. Bu balondor jakşı kelgen bir ekele bu kajuk dölüp Türkçele bu maşinada. Aa, jakşı. Akça 2005 yılı çıkarılgan porter eken, akça zarıl bolgon üçün satıp atıptır. 0551 15 03 69. Uşul nömerlerge çalıp paylanışınızdar. Bol oturganı kança olatında. Jakındaştırıp Ümitkör Kılbay aytınçı. Kolgo tiyiş. 400'den joğurrak kılıp kılıp berem. 400'den joğurrak kılıp kılıp beret eken. Buna karanızdar. 400'dün tegereginde negizi porter bir de alıp atasızlar. Arzanırak kılıp beri atıptır. Alıp koysanızlar bolot. Ошондой эле көк түстөгү портер 2 дагы бирөө турат. Мунун баасы канча? 450 000 сом. Боло турганычы? 30. 430га берет экен. 400 000ден 30 000 гана бир аз көбүрөөк. 2006 жылы чыгарылган 0551 40 41 82. Ушул телефон номерлерге чаласыздар, байланышасыздар, жакка болсо аласыздар. Нарашкасы жасалган, почти свежий перегон экен. Пробеги 440 000. Пробеги бар экен. Караңыздар, кожный салон, бирок чехол салып койгон. Спальный бар. Адамдар үйүлүп калып тур ушул жерде, ушул портер сатылып атат окшойт. 12 эме. Канча деп атыптыр бул портерде, ака? 270 деди эле бул, 250 деди да, 20 000 ортодо калды. 270 деп атат. 20 000 талашып атат. 270 деп атасыздар, 250 сурап атат. Мына колун эмне актарсаң сен? Баа болуп атат экен мына, колун гана татайын. Бергиле чыгын, канча бердиң сен? 250 000 бердим. 250 000. 20 000. Сиз 270. 70. 20 000 талашта. 97 экен жылы. 97. Без нарашка мына. Бериңер, без нарашка ба? Нарашка жок. Каерде жүргөн портер? Же свежий бул. Онда бер арак карап таптым да бактан. Бирде бер арак карап. Түшүнүктүү. Сонда караңыздар. Эгерде жаккан болсо, алса болот экен, бирок азыр сооданы бузууга туура келбейт. 270 деп аткан портерди 250 сурап жатат. Азырынча чечиле элек. Мынал чекеде турган портерлерди дагы билип коеюн. Канча деп атыптыр азыр билебиз. Канча деп атасыз? 2002 жылы чыгарылыптыр. 360 деп атат. 0779 7101 71ге чаласыздар. 360 000 сомдук портер, кожный салон. 290 000 пробеги бар экен. Боло турганы канча болот эми? 350. Нарашка барбы жокпу? Бар. 350ге нарашкасы менен ушул портерди алсаңыздар болот. Телефон номерине чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Мынал портерди дагы билеличи канча деп атыптыр. 2002 жылы чыгарылган 25 объем. 0771 72 86 22ге чаласыздар. Канча деп атасыз? 420 000 сом. 321 000 пробеги бар экен. Боло турганы канча болот эми мунун? 400. 20 000 сом түшүп берем дейт. Жаккан болсо сүйлөшүп көрүңүздөр. Ак түстөгү почти свежий перегон портер. Дажы өзүңүздөр көрүп турасыздар, номер алына элек. Эми биз сиздерге көрүп турасыздар, лаболордун бааларын билип беребиз. Лаболор канча болуп атыптыр? Салыштырып назар салып көрүңүздөр. Бул 2010 жылы чыгарылган лабо, 673 номеринде экен. Канча деп атасыздар? 290 деп атасыз. 290 деп атасыз. Газ, бензин? Газ. Газ. Свежий перегон. Свежий перегон. 2010 жылы чыгарылыптыр. Механика деңиз. Бул отурганы канча болот? 260 га берет экен. Свежий перегон лабо. Сиздер Оштогу свежий перегон лабону алыш үчүн 0550 59 60 86 га чалсаңыздар болот. Кийинки лабо. Кийинки лабо мына ушул лабо. Бул дагы свежий перегон экен. Азыр билебиз, даже номер алына элек. Эгерде жаккан болсо сүйлөшөсүздөр. 2016 жылы чыгарылган лабо 0558 11 11 82ге чаласыздар. Нарашка пока коюла элек экен. Канча дейсиз? 280. 280 000 сом дейт. 280ге сиздер алсаңыздар болот. Бу механикабы же автоматпы? Механика экен, а? Механика 280 000 сом. Экинчи лабону көрсөттүк. Кийинки лабого өтөбүз. Азыр билебиз канча деп атыптыр, ким канчага сатып атыптыр. Азыр бир чекеден жок дегенде биз сиздерге 5-6 лабонун баасын билип беребиз. Аркасында палаткасы бар, ак түстөгү лабо. Балондору жакшы экен. 792 номеринде чыгарылган жылы 2013,
номери 0557 44 2000. Газ менен дагы, бензин менен дагы жүрсө болот. Канча дейсиз? 270 деп атасыз. 270 деп атасыз. 270 дейт. Мынакей, караңыздар. Мен аркасындагы көрсөтүп коеюн. Мына бул палатканы наркы чекеге жок дегенде 20 сантиметрлик кылып жийип койсоңуздар болот. 280 боло турганы канча болот ака? 252 болот. 250'ye beres. Anda oşol telefon numaralarına çalıp baylanışasızlar. 0557 44 2000. Kiyinki kök tüstögü labo. Bu labonu dağı hazır bileviz. Kança dev atıptır. Naraşkası dağı büyük casalıptır. Splashnoy naraşkaken. Kök tüstögü labo. Gaz mı? Benzin mi? Ava bol. Benzin. Benzin. Kança dev atasız emi? Geri vergile. Kança bere vereyle? 150 bolo. Bir matizin pulunu verdin. Mınaki, karanızlar. 150 bin somdun tegeregindeki labo, 2001 yılı çıkarılgan benzin, mekanika 0775 17 0089. Uşul telefon numaralarına çalasızlar, baylanışasızlar. Mına ul labonu da bileviz. Kança de oda saka siz? 240 de oda. 2006 yılı çıkarılıptır mekanika 0553 73 0001 ge çalasızlar. Birok anın canında daha bir öz turat. Şerigeken 699 numarında. Bunu kança de otasızlar? 270 de otasızlar. Yesi kaçıp getti. 2013 yılı çıkarılıptır. Gaz mineniken 0551 08 13 33 eken. Uşul numaralarına çalıp paylanışınızlar. Мен ИЭСИ бир агыраакка келгенде жакындан сурап бермекмин. Сен аркаңан чейин сен алдач. Дагы 2-3 лабону көрсөтөбүз, анан жыйынтыктайбыз. Лабо издегендер Ысык Көлдөн бери кызыгып отурушат. Бул 2011 жылы чыгарылган лабо. Телефон номери 0555 09 0396. Ава, канча деп атасыз? Баасын айтыңыз. 250 кем бар. 250 кеми бар. Варианты жок бу? Жок. Түлкүн акка. Кайерде жүргөн? Араванда. Араванда жүргөн. Кеңеш. Лабо. Кеңеште жүрүптүр. Баасын уктуңуздар. Мунун ээси азырынча көрүнбөйт. Мунун да ээси көрүнбөйт. Аңгыча бул лабонун ээси келип калды. 2004 жылы чыгарылыптыр. Канчага бересиң муну? 250 деп атам, кеми бар. 250 деп атасыз, кеми бар? 0557 00 8131. Ушул номерлерге чаласыздар. Туманканы коюпсуз го? Жайлапсыз. Эмне ташыдыңыз? Козу ташыдыңызбы? Кой, кой. Кой ташыдыңыз. Кызылсууга 1-2 жолу кой апарам. Өзүм. Жакшы, боло турганы канча болот эми? Кызылсуу дегенде кара суунун кызылсуубу? Керим Туроповтун айылы. Ана. Эриңиз Кыязовтун айылы. Ана, билеп экенмин? Эгенберди Токторовтун айылы. Мынакей. Боло турганы канча бердиңиз? Эми 3 адамдын атын атадым. Түзгө эле түшүп бересиз. Боло тур, а түшүп беребиз деп түшүп беребиз. Боло турганы. Беребиз. Келе берсин, сүйлөшөбүз. Калсын, сүйлөшөбүз. Эми оор жүк ташуучу унаалардын бааларын билип беребиз. Кезек КАМАЗда. 641 номерундагы КАМАЗ экен. Бул КАМАЗдын чыгарылган жылы 2005. 0773 00 0074гө чаласыздар. Канча тонна көтөрөрүн билбейм. Дөңгөлөктөрү дагы жакшы экен. Жууп тазалап, таптаза кылып, свежий кылып алып чыгып коюптур. Мына караңыздар, мотор жактары деле негизи зыңкыйган боюнча турат. Азыр баасын билебиз. Канча деп атасыз ака? 14 деп атабы? 14 миң доллар деп атат экен. КАМАЗдардын катарында дагы бир оор жүк ташуучу Мерседес Бенс унаасы турат. 817 дейт, 94 жылы чыгарылыптыр. 12-13'tür raskot kılat iken telefon numarını yazıp alınızlar. Telefon numarı 0777 79 79 08. Hazır bağısını bilip bireyiz. Kança deva tas ava? 700 kemi var deyiz. Buna arkasını karanızlar. Köpçük batkıda iken. Salonun dağı biz sizlere kürsat koyuyoruz. Hoş döle cürgen bi? Hoş döle cürgen deyiz. 750 bin som. Мал жерде бир эки тракторлор турат. Тракторлордун дагы бааларын билип берели. Бул трактордун баасы жазылбаптыр, телефон номери гана турат. Андыктан билип бере албайбыз. Ал эми бул
трактордун болсо аркасында кошу бар экен. Бул кошу бар трактордун дагы баасын азыр билип беребиз. Чакан кичинекей трактор. Мунун баасы канча болду экен досум? 550 отобуз. 550 отобузбу? Бул эмне деген трактор? Юто. Уто канча? 40 деген ушул. Уто 40 га? 404 деген. 404 деген. 2016 жылы чыгарылыптыр. 2012. 2012 бе? Ха, 2012 экен. Боло турганы канча? Түшүп беребиз 550 отобуз. 550 деп атат экен, түшүп берет экен. Бул трактордун ээсинин телефон номерлерин жазып алыңыздар. 0776-92-04-04. 0704 менен 90-04-04 дагы чалсаңыздар болот. Уто 404 кызыл түстөгү Кытай трактору. Базардын чыга беришинде дагы бир Беларусь трактору турат. Аны дагы бир билип беребиз. Бирок мына ал трактордун ээси бул жерде көрүнбөйт. Болуп калса муну деле билип бермекпиз. Бул Беларусь көк түстөгү 82-1 трактору. Ээси ушул жерде экен. 2003 жылы чыгарылган. 0773-24-93-11 чалып сурасаңыздар болот. Абалы жакшы эле экен. Аба, ассалам алейкум. Кандайсың анан? Рахмат. Тракторду канча деп атасыз? 650 000 сом деп атабыз. 650 000 сом деп атасыз. Жакшы.